Түз оду Лондон, BBC, саламатсыздарбы. Дүйнөнүн чар тарабынан келген соңку жаралык жаңылыктар менен тааныштырабыз. Студияда Кубат Касымбеков. Жеңил атлетчилерин Рио оюндарына катыштырууну көздөгөн Орусиянын доо арызынан майнап чыкпай калды. Президент Эрдоган Түркияга өзгөчө кырдаал киргизди. Бул өлкөдөгү демократиянын келечегине кандай таасирин тийгизет? Ошондой эле алдыда Индиянын түштүгүндө жашаган адам эмне себептен өз букасын көз карагиндей сактап багып келатканын айтып беребиз. Орусиянын жеңил атлетчилери кийинки айда башталчу Рио оюндарына катышпай турган болду. Бул чечимди спорт боюнча арбитраждык сот кабыл алды. Мындай жагдай орусиялык башка спортчулардын да олимпиадага катышуу аракетине көлөкөсүн түшүрүдү. Орусиянын ийгиликке жеткен спортчулары, эми Елена Исимбаева сыяктуу олимп чемпиондору Риодо өтө турган оюндарга катышпайт. Ага спорт боюнча арбитраждык соттун, жеңил атлетика боюнча эл аралык федерациясынын орус атлеттерин Бразилиядагы оюндарынан четтетүү чечимин колдогону себеп болду. Athletes whose national federation is suspended by the IAAF. Жеңил атлетика боюнча эл аралык федерация тарабынан четтетилген атлеттер эрежелерге ылайык олимп оюндарына катыша албайт. Орусияда допинг колдонуу мамлекеттик мекемелердин деңгээлинде колдоого алынып жатат деген айыптардан кийин териштирүү иштери жүрүп, орус жеңил атлетчилери Бразилиядагы оюндардан четтетилген. Андан соң Орусиянын 68 спортчусу арбитраждык сотко арызданып, бул чечимди жокко чыгарууну өтүнүшкөн. Ал эми жеңил атлетикадагы эң белгилүү спортчу бул кадамдарды ырастады. Эрежелерди бузган адам жоопкерчиликке тартылышы керек. Спорттук атаандашуу адилет болушу керек, деди Юсейн Болт. Өткөн аптада Орусияда 30 башка спорт түрүндө атлеттер козуткуч колдонгон деген баяндама жарыяланган. Эми спорт боюнча арбитраждык соттун чечиминен кийин эл аралык олимпиада комитети баяндамадагы далилдерге таянып, орус спортчулары толугу менен Бразилиядагы оюндардан четтетилиши мүмкүн. Кремль болсо соттун чечимине тынчсызданып турганын айтып, Орусиянын жеңил атлеттеринин баары жоопкерчиликке тартылып жатканы катачылык деп маалымдады. Ал тапта өткөн жумадагы төңкөрүш аракетинен кийин Түркиянын парламенти 3 айга өзгөчө кырдаал жарыялоо планын колдоду. Мындай абал президентке каршылаштарына катуу чара колдонууга укук берет. Мыйзамдарды парламенттин макулдугу жок эле кабыл алса болот жана бийлик адамдарды камакка алууда көбүрөөк күчкө ээ болот. Түркияда камалган, иштен алынган же убактылуу кызматтан четтетилгендердин саны 60 миңге чукулдады. Өлкөмүздө демократия Түркияда өзгөчө кырдаал жарыяланды. Президент элге кайрылып, бул чечимин түшүндүрүп берди. Өзгөчө кырдаал учурунда өкмөт бийликти колуна алып, полициянын ыйгарым укуктары да кеңейет. Парламент же сот системасы өкмөттүн чечимдерине тоскоолдук жарата албай калат. Түркия экиге бөлүнүп бараткандай жана ал ажырым көчөлөрдө байкалат. Бул тургун менимче ансыз деле эркиндик чектелген өлкөдө. Мындай кадамдар кырдаалды ого бетер курчутат. Келечекте эркиндик мындан да чектелип, зордук зомбулуктар күчөшү мүмкүн деген пикирин айтты. Ал эми бул тургун азыркы абалды алсак, бул туура эле кадам. Албетте, көп кыйынчылыктар дале алдыда, деп айтты. Түркиянын парламентинде депутаттар түрк демократиясына каршы чабуул болуп жатканын айтышууда. Ишке ашпай калган төңкөрүш аракетинен кийин бир аптанын ичинде 60 миң адам камакка алынды же иштен бошотулду. Айрымдар түрк коомуна чабуул болуп жатканын жүйө кармашууда. Өкмөт чектен чыккан жери жокпу? Эгерде өкмөткө каршы пикир айткандардын баары жок кылынса, анда башкарууга мамлекет, коом да жок болот. Тилекке каршы өлкө ажырап, мамлекеттүүлүккө коркунуч жаралат. Президентке каршы чыккандар азырынча өз ойлорун айтуудан карманышууда. Түрк президенти Режеп Тайып Эрдоган өлкөгө 3 айлык өзгөчө кырдаал абалын киргизди. Бирок ал 6 айга чейин созулушу мүмкүн. Президенттин кадамдарын айрымдар колдогону менен башкалар тынчсызданышууда жана анын кесепети оор болушу ыктымал. Сиз түз оодо BBC'ни көрүп жатасыз, эми дүйнөдөгү башка жаңылыктардын кыскача топтомуна токтололу. Малайзиянын премьер-министри Наджиб Разактын миллиарддаган долларлык акчанын изин жашыруу аракетине катыштыгы болгону тууралуу маалымат АКШдагы соттук териштирүүдө айтылгандан кийин
Малай өкмөт башчысына саясий кысым күчөдү. Соттук иште Нажип Разак тарабынан түзүлүп башкарылган өкмөттүк фонд каражатты негизсиз тарттаганы белгиленген. Өкмөт башчым баардык дооматтарды четке кагып келет. Гонконгтун соту активист студент Джошуа Вонгду мыйзамсыз жыйынга катышкан үчүн күнөөлүү деп тапты. 19 жаштагы активист дагы 2 студент менен бирге 2 жыл мурда тосмодон секирип өтүп, өкмөттүк имараттын короосуна кирген үчүн кармалган. Алардын кармалышы демократиячыл акциялардын шаардын көчөлөрүн 2 айдан ашык убакытка ээлеп турушуна себепчи да болгон. Британиянын өзөктүк реактор менен иштеген бир суу алдында жүрүүчү кемеси жүк ташуучу кеме менен кагышып, Гибралтар портуна токтоого мажбур болду. Амбуш кемеси аймактагы аскердик машыгууга катышып жаткан. Королдук флот кеме бир аз майышканын, бирок өзөктүк реакторго зыян келбегенин маалымдады. Индиянын түштүгүндөгү Тамил Наду штатында Жалли Катту аттуу эң популярдуу оюн бар эле. Анда адамдар буукалар менен кармашчу. Бирок Индиянын жогорку соту жаныбарларга ырайымсыз мамиле жасалууда деген жүйө менен бул оюнга тыюу салган. Андан бери буукалардын көбү этке сатылып кетти. Ошентсе да айрымдарына жаңыча шарт түзүлүп жатыптыр. Бул букалардын баары музоо кезинен тарта Жалли Катту деп аталган каршылашууга үйрөтүлгөн. Алар эмнеге үйрөтүлгөнүн унутушпайт. Атыгүл 10 киши буканы үйрөтүүгө аракет кылса дагы, аларды туш тарапка жөөлөп салып четке качып чыгат. Ошондуктан жаныбарлардын укугун коргогон ПИТЭ жана башка уюмдар букаларды челиштирүүгө тыюу салып жатат. Тыюу салынгандан кийин көп букалар касапчыларга сатылып кеткен. Букаларды сактап калыш үчүн биз касапчыга $750 төлөп бердик. Букалардын көпчүлүгү 2 асыйдан тартып 16 асый болушат. Алардын бойлору 1,5 метрге, салмагы 0,5 тоннага чейин жетет. Букалар кыйла эле кыжырдан турушат. Биз аларга аркандарды байлайбыз. Бул буканын аты Раму. Аны Жалли Катту тууралуу киного да тартышкан. Жалли Каттуга тыюу салынгандан кийин аны касапчыга сатып салышкан. Мен Раму сойлат деген жерден куткарып калгам. Биз жаныбарларга бир күндө 3 мал тоюп берип 2 жолу жуунтабыз. Индияга таандык тукумдагы букаларды сактап калуу аракети Жалли Катту менен байлануу. Биз букаларды сакташыбыз керек. Мен досторумдун жардамы менен букаларды сактап келем. Биз жеке фермерлер менен букалардан тукум алуу тууралуу сүйлөшүп жатабыз. Жергиликтүү породаны сактап калып, аларды пайдаланууну үмүт кылабыз. Эми спортко келсек, Сэм Эллардайс Англиянын футбол курамасынын жаңы тренери болуп дайындалганы турат. Манчестер Юнайтеддин тренери Жозе Мауриньо Эллардайс бул кызматка убакыттан бери эле даяр экенин айтты. Жаңы дечекти Сандерленд клубун 9 ай жетектеген. Атактуу жөөгүлүк Усейн Болт абалым жакшы жана бул сезондогу жарыштарга даярмын деди. Ал жума күнү Лондондогу маарекелик оюндарда 200 метрге чуркайт. Бул 6 жолку Олимп чемпионунун даярдыгын көрсөткөн жарыш болмокчу. Себеби ал бутундагы жаракатынан улам Ямайкадагы сыноо оюндарына катышпай калган эле. Жаңылыктардын соңунда азыр Данияда кадимкидей эле жай өкүм сүрүдө. Бирок көчөлөрдө Санта Клаустар жүрүшөт. Копенгагендеги бул көрүнүш кыш мезгилди аргасыз эске салат. Көрсө бул Санта Клаустар өздөрүнүн жылдык конференциясына чогулушкан экен. Кызыл кийинген 140 адам ал иш чарага катышуу менен бирге көчөлөрдө парад уюштурушуп, жомок айтып берүү чеберчиликтерин өнүктүрүп жатышыптыр. Кыш демекчи ар дайым аяздуу аба ырайы өкүм сүрүп турган Антарктидага барып келген кыргыз жигитинин маегі камтылган сапар программабыз бул аптада сайтыбызга жарыяланды. Аны көрүү үчүн интернетке кирген жабдыгыңыздан bbc.kyrgyz.com дарегин териңиз. Сайтыбыздан радиобузду дагы угуп, макалаларды дагы окуй аласыз. BBC окуяларынын өнүгүшүн эртеңде айтып бермекчи. Жаңылыктар менен тааныштырган Кубат Касымбеков болдум. Аман туруңуздар.